Салам, достор! Сиздер менен бүгүн мен, Асида. Бүгүн биз Каширский метродобуз. Футбол, Нарын областынын футбол лигасына келип калдык, турнирине. Бул жакта сиздер менен тааныштыра кетсем, бул жакта азыр волейбол ойноп атышат, футбол ойноп атышат жана бул жакта дагы футбол. О, красавцы! Жаңы дем менен бир кичине анча мынча суроо берип алайын, жигиттер. Капитан командага, атыңыз ким? Мирлан. Мирлан байке, оюн кандай болду бүгүн? Жакшы болду. Канчанчы местаны алдыңыздар? Үчтү. Көкөтөйдү сиздер уттуңуздар окшойт, э? Жок, биз уюштуруучулар, ошон үчүн. Уюштуруучулар, сыйлап утулуп калдыңыздар, э? Жакшы. Эме, башкы байгеге эмне бар? Секрет болсун. Секрет, бир матч. Тиги жакта жапжаңы шок катырат. Москва Ситиден. Демөөрчү окшойт, демөөрчү Москва Ситиден. Келиңиз, атыңыз аты ким? Ислам. Уялбай эле болсо, эми пляжда жүрүп. Ислам көлөкө жерде өскөн окшойт. Ооба, көлөкө жерде өскөнбүз. Канча, кандай иштериңиз биякта, эмне жумуш менен алектенесиз? Азыр ушул упаковкада алектенип атабыз, бияктачы иштеп атабыз. Москва Ситиде? Москва Ситиде, Москва Ситиде. Алыкул Осмоновдун бир ырларынан билесизби? Ооба. Эки сап ошондон бир айтып койбойсузбу, мен дагы. Ысык көл кээде тынчта, кээде толкун толкуса, толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырдуу сендей жолдош күткөн жокмун. Маанайыңыз кандай? Маанай жакшы, ооба, буюрса. Футбол оюнуна канчадан бери келип, кызыгып катышып атасыз? Футболисттерден алсам. Ошо бүгүн азыр ойноп, өзүбүз да жеңишке жетип, кубанычта болуп атабыз. Куттуктайбыз, байке, сизди дагы. Ошо финалга чыгып атабыз азыр да. Алда айтышат го кимдер менен ойнойбуз. Акылсыздыктардан салам Кыргызстанга. Достор, биякта спортсмен балдарыбыз экен. Ассалам алейкум, жигиттер! Жакында силердин турнириңер болот экен, жаңы эле маектешип отуруп айтты. Ошо турнирлерден кыска нуска айтып кетсеңиздер. Мен тайский бокс боюнча международного класса мастер спорта. Москвага келген себебибиз, неме кылып, по контракту келгенбиз. Кудай буюрса, жакында бир айдын ичинде формага келсек, октябрдын 22синде бир чоң турнир болот кикбокс боюнча. Кудай буюрса, ошол кикбокска жакшы даярдык көрүп, даярданып келатабыз. Бир анекдотпу? Сонун эле, камераны деле мыякта карап турам эмес демекчисизчи. Биздики бул жака дал Туура. келбей калат. Келбей калат. Түшүнүктүү. Анда могу камераны өчүргенден айтып бересиз, э? Ассалам алейкум! Ким көргөн болсо, ошонун баардыгына салам. Баарыңыздар, Москвадан салам, Жумга совхоздон салам, Нарын областынан салам. Общий салам. Общий салам. Чоң рахмат, байке, ишиңизге ийгилик. Жакшы сөздөрдү. Эң биринчи салам бул Москвада иштеп жүргөн мигранттарга. Күн сууктап келатат, кетип атканы кетип атат, Кыргызстанга аман эсен жетип алышсын. Кандайсыз, байке? Сурашып калдым. Салам алейкум, кандайсыз, иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Оюн кандай болду? Жакшы болду, буюрса. Чарчаган жоксуздарбы? Жок. Уттуңуздарбы? Ооба, уттук. Финалга? 2-1. Эми группадан чыктык жаңы эле. Футбол боюнча бир мындай макал сакалдар барбы негизи? Билбейм. Мисалы, которуп койсок болот да: көптү көргөн билет, көптү кандай деп коюшту, ошо мындай көп ойногон көп гол киргизет деген сыяктуу макал туурабы. Эми каалоо тилек айтып коесуз. Каалоо тилекпи? Салам, кыргыз элине. Салам, кыргыз элим. 10 жылдан кийин Кыргыз Республикасынын футболун кандай элестетесиз? 10 жылдан кийинби? 10 жылдан кийин топ төрт бурчтук болот деп койбойсуң. Баарыңыздарга ийгилик каалайм, ден соолук каалайм. Ар дайым ушинтип ушундай турнирлерде жолугуп, дайыма эле ушинтип интервью берип, дайыма ушинтип интервью алып жүрө бер. Кыскасы нускасы ошо. Сиздин да ишиңизге ийгилик, байке, көргөнүмө кубанычтамын. Анарбек байке, ассалам алейкум, кандайсыз? Дагы бир жолу сизге бир эки суроо берип кетейин. Кошенко сразу чачпаш доңдоп. Иштериңиз кандай, байке? Жакшы, Кудайга шүгүр. Маанай сонунбу? Жакшы. Топ кандай болду бүгүн? Топ жакшы болду. Эми бүгүн кичине погодага байланыштуу маанай. Саламатсызбы? Саламатчылык. Эмне вопрос менен келдиңер эле? Оюн кандай болуп атат? Оюн жогорку деңгээлде өтүп атат, жакшы. Балдардын баары жакшы даярданыптыр, жакшы, күчтүү командалар бар. Нарын областы ушул эле метродо ойнойсуңар же ар кайсы метродо? Бул ар кайсы метродо да ойнойбуз да. Берки KG лига жабылып калды, аякта Нарын областынан чыгабыз да, ат башы бүт могу балдардын баарынан, ар бир командадан балдарды алып, ошол жакта да ойнойбуз. 25 командадан сегизинчи орунду алдык. Жакшы, ийгилик каалайм. Негизи ат башы эмнеге ат башы деп калды эле, ошону айтып берсичи эле. Эми илгери ал ат башы өзү састуу жер да. Анан бир эми жолоочу кетип баратып, аты матып калыптыр да. Анан кийин ушул жакта көтөрө албай жүрбөй калыптыр. Анан атын ушул жерден союп туруп, анан баягы белги кылып, баарын сайып кетип, анан кийин келип, ушу баягы белгиге келип, анан кайра жүгүртөп кетиптир да. Ошо саста ат башы. Тээ илгери болгон окуя. Эми ошондон бери ат башы деп калыптыр да эми. Чоң рахмат, байке, демөөрчү болуп эле жүрө берсин ушундай жигиттерге. Мына, достор, азыр Ак Дала менен Кочкор району ойнойт экен. Кочкор районунун футбольный клубунун аты Чолпон, э? Чолпон деди, Чолпон экен. Ак Таланыкы болсо Ак Дала деди. Ак Дала эле экен, э. Негизи кандай дейсиң, Айси, сенин оюң? Ушул Ак Дала району, Кочкор району деп чыкпай, мындай өзүлөрүнүн футбольный клубтарына, бир командаларына ат коюп алса эле сонун. Аябай сонун болмок. Негизи эле. Же болбосо Булут, же болбосо мындай Калпак, же болбосо. Андан башка деле аттарды койсо мисалга да. Кандай? Аябай жакшы болмок. Билесиңби, Адилет, бизде деген негизи деген могу футбол боюнчачы 2018-жылы 211 өлкөдөн 75-орунду алыптырбыз. Азия кубогун ээлениптирбиз да. Эми 2019, 2018 аябай жакшы жетишкендиктерге жетишип атыптырбыз. Салам. Биякта эмне болот? Сүйлөй эле койчу. Жок, эмне болот биякта? Жок, биякта футбол болуп атат. Жок, бул жерде эмне чогулуш болот? Эмнени чечишип атышат? Эми азыр группадан кимиси чыгат, кимиси чыкпайт, бири бири гол санашып атат. Гол санашып атат. Суу канча градуста кайнайт жана канча градуста тоңот? 90 градус кайнайт. Мен билбейм ушуну. Мен да билбейм. Гуглдан карап коет экенсиз. Кудай берген гугл бар го. Кандай болду оюн? Жаңы эле волейбол ойноп бүттүңүздөр. Сонун болду. Биз үшүп атсак, силер ысып атат окшойт да, э? Ооба, сонун. Утушуңар менен уттуңар, буюрса, э. Жана бир салам жолдоп кетчү. Рахмат. Салам ошо кыргыз. Ооба, достор, жалпы салам алейкум. Мына өзүңүздөр көргөндөй, биз Асида экөөбүз өткөндө барып ушундай бир жакшы видео тартып келдик. Көңүл бөлгөнүңүздөргө чоң рахмат. Оюн аябай жакшы болду, сонун, кызыктуу өттү. Оюндан да кичине кыска нуска алдыңыздарда үзүндү. Жана ошондой эле айта кетчү нерсе, достор, ушундай бир турнир, ушундай чогулуш, маареке, иш чаралар болсо айтып коюңуздар. Биз кубаныч менен барып тартып, ютубка киргизип, эстелик катары калтырып койгонго албетте дайым даярбыз. Сиздер менен Мигрант Трек KG каналы болду. Кана, оюнга көңүл бөлөбүз. From outer space. Давай, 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 давай! Рома, Рома! Пенальти, кеч кирип кетти, көрүнбөй атат, бирок балдар жакшы иштеп атышат. Эмне дейбиз эми, ушундай эле ынтымактуу болуп, Нарын область деп бөлүнө бербей, өзүнчө бир жакшы уюшкун кылды элек. Бизден сиздерге оюн болду, сиздерден бизге оюн болду. Эми мен дагы тантый баштадым, уже суук тийип калды окшойт магачы кичине. Байлыгыңыз, ой, байлыгыңыз. Мен.